Мен өзі артист болып іштейм. 20 жылдан ашты. Қырғыз еліне қолынан келген қызматымды қылып чуркадым. Аллах Таала айткан, эмнеге менет кылсаң ошону үзүрүн көрөсүң деп. Бул чыгармачылыктын деле үзүрүн көрө турган жашка келдим. Бирок мындан 2015 жылы 40 күнгө дабатка чыгып келдим эле. Ошондон бери чыга элекмин. Бирок 3 күндөн чыгып турам, себеп дегенде мен аябай өзүмдүн акыбалымды билем, начар адам экенимди, бат эле бузулуп кетеримди, анан артисттер менен чогуу жүрөм, кыска кийген кыздар менен жүрөм. Негизи жумушум оор. Чыныгы жихад намаз окуган артисттерде, чындыгы чоң жихадтар бизде. Сиздер мечитте сон жерде отурасыздар го. Медреседе дегендей нур төккөн жерде биз аябай кыйын жердебиз. Анан чубак устазга кайрылгам да. Кайрылып мен сахнаны таштайын, ушундай көндүм, 40 күндө бир топ нерсени билдим. Десем, устаз мени таштабайсыз деген, мага тапшырма берген. Сиз таштабайсыз, сиз кетип калсаңыз, ордуңузга башка бузуклар келип иштей берет. Силер бири-бириңерди чакырып, жанагы араб кийимин кийген, 40 күнгө 4 айга барып келген, 4 айга чыкмайынча өлбө деген бир туугандарың силердин филармонияга спорт ордосуна барбайт деген. Сиз өзүңүз ошол жерден барыңыз. Милицияда, больницада барыңар иштеш керек дегенде, мен напсим аябай жакканда, ошо менен дагы эле ошол кызматты кылып жүрөт элем. Сиз мага иниңиз катары жана менин намаз окуп жүргөн, динге менет кылып жүргөн кесиптештериңизге, мен кесиптештериме эмне деп кеңеш берет элеңиз агай? Бизге, биздики кандай кылсак болот? Биз деле коркобуз да келечек. Анысында биз белгилүү дагы адамбыз, элдин баары тааныйт. Эгер бизге сурак боло турган болсо, бизге суракка чыга турган адамдар саны аябай көп да. Комуз, кыргыздын комузу, бул ошол арабтардын домбурасына барабар. Булга Кудай Таала шарият уруксат берет, комуз албетте болуш керек. Анан чоң-чоң шейхтер, алымдарыбыз айтат, Алла Тааланы мактаган, динди мактаган сөздөр уруксат дейт. Сүйүү жөнүндө болсо дагы мейли дейт. Главный ошо Кудайды сөкпөш керек, динди сөкпөш керек, пайгамбарды сөкпөш керек. Анан сиз ошол чөйрөдө ошол артисттерди, башкаларды чакырып динге алып келишиңер керек. Ага мен барып айтсам, бул молдо сүйлөй берет, мунун иши ушул деп мени укпашы мүмкүн. А сизди көбүрөөк угат да. Анан өзү мындай да сөз келип калды айталы. Бүт эле мисалы молдо болуп кетсек да болбойт да, анда да болбой калат. Бүт эле ошол саясатчы болуп кетсек, анда да болбой калат да. Бирөөлөр саясатчы болуш керек, бирөөлөр дин жагын аркалаш керек, бирөөлөр аскер болуш керек. Эртең Кудай сактасын, согуш болуп кетсе анан эмне болот анан? Бирөө аскер болуш керек, бирөө электрик сантехник болуш керек. Мисалы, мен ачык айтайын, эми баягы ачык эле сүйлөшөлү. Мен ошо электрик сантехник эмелерим бузулганда мага ушунчалык кыйын болот, өзүм колуман келбейт. Германия согуш баштагандай кыйын болот да мага. Усталарды айтсаң, молдоке азыр алып келип берем дейт, акчамы берем. 10 күн, 20 күн жок, ичип алат, келбейт. Мага кыйын да, жанын сөгө албайсың, уруша албайсың. Ошого бирөө электрик болуш керек, бирөө сантехник болуш керек, бирөө врач болуш керек, бирөө поезд айдаш керек. Ошондой да Мухаммад пайгамбарыбыз алейхиссалам эмеге барыптыр, Мединага барыптыр. Барса Мекке чөл, Медина курма өсөт да, аякта баары жакшы. Анан пайгамбар алейхиссалам айткан экен, алар кыйыштырып бутап атыптыр да курмаларды. Анан пайгамбарыбыз таң калып, ушундай кылбайсыңар болбойт беле деп сураптыр да пайгамбарыбыз токтоп калып. Сураса, токтот, пайгамбар айтты, баягы кыйыштырганды, бутаганды, башка кылганды токтотуп коюшуптур. Ошол жылы курма болбой калыптыр да. Курма болбой калыптыр. Түшүнүп атасызбы? Анан ушу Алланын элчиси, сиз ушинтип айттыңыз эле, курма болбой калды ушул жылы бизде жок дегенде пайгамбарыбыз айтыптыр да, мен агроном эмесмин. Араматлы мен атам агроном болгон. Мен агроном эмесмин. Мен жөн эле айткам аны. Илкүлү фану рижал. Ар бир кесиптин өзүнүн кишилери болот. Жакшылап кыла бергиле деген. Жакшылап кылгыла деген. Туура. Анан дагы бир нерсе бар. Урматтуу досум, биз мусулмандар бир доктор бизге лекция окуду да. Чоң доктор лекция окуду. Анан ал айтты: "Алла Таала биздин кулубуз же кызматчыбыз эмес да. Мусулмандар ушунчалык караңгы болуп кеттик, бул туура эмес. Бир тыңыраак машина чыгара албайт экенбиз" дейт да. Тыңыраак машина чыгарган Япония, мусулман эмес мамлекет. Германия, Америка. Бул туура эмес. Мисалы, Кудай сактасын, үй курганда үйдү ушундай жакшынакай кылып куруп,
Мен жакшы билбейм, азыр мисалы Кытай жакшы чыгарып атабы кабелди, же Кыргызстан жакшы чыгарып атабы, же орус жакшы чыгарып атабы, же Америка жакшы чыгарып атабы, мен специалист эмесмин. Ошол эң жакшы кабел менен, эң жакшы материал менен куруш керек, башка кылыш керек. Анан Кудай ушул буйрусун, ушул жакшы болсун, өрт газ парыстан сактагын кырсыктардан деп, ошондо да болбой өрттөнүп кырсык болсо, анда Кудайдан дейт. Анан чалабыла Кытайдыкыбы же кимдики начар мен билбейм эми. Начар эмелерди коюп алып, өрттөнүп келсе Кудайга тарынбагыла, бул туура эмес дейт да. Пайгамбарыбызга Мединада шундай бир өрт болуп, өрттөнүп кетти дегенде пайгамбарыбыз айткан экен, өрт бул душман, жатарда өчүрүп туруп анан жаткыла деген экен да. Түшүнүп атасызбы? Ошого мен каалар элем, биз Кыргызстандан улуу космонавттар, улуу врачтар, улуу молдолор, имам Бухари, Муслим, Тирмизи, Ибн Мажа, Абу Давуд, Нисайга окшогон, имам Азамга окшогон Абу Ханифа, имам Мухаммадка, имам Юсуфка окшогон, жакын келе имам Сарахси, биздин эмелерибиз, Бурханидин Маргинани Хидаяны жазган, дүйнө жүзү окуп атат. Ошондой улуу аалымдардын чыгышын каалар элем, улуу врачтардын чыгышын каалар элем, Касым Тыныстановго окшогон улуу залкарлардын чыгышын каалар элем, Жусуп Абдырахманга окшогон мамлекет үчүн күйүп, мамлекет үчүн баарына кайыл болгон адамдарды каалар элем да. Мухаммад пайгамбар эгерде азыркы заманда тирүү болсо, а киши дагы ошол илим техниканын өнүгүшүн каалар эле, бүт динди дагы өсүшүн каалар эле, дүйнөдө өсүшүн каалар эле. Пайгамбар айткан, алуучу колго берүүчү, алуучу колдон берүүчү кол жакшы дейт да. Ошого бул сураганды жакыт досум Кудайдан башка эч ким жакшы көрбөйт экен да. Мухаммад пайгамбар да жакшы көргөн эмес да. А киши бир хадисте келет, ансарлардан бирөө келип сурады дейт. Пайгамбар берди дейт. Дагы сурады дейт. Дагы берди дейт. Дагы сурады дейт. Дагы берди дейт. Анан пайгамбарыбыз айтты акырын калбай калды да. Айтты дейт. Алма ястафиф юафихулло. Ким бирөөлөрдөн сурануудан, тиленүүдөн карманса, тиленүүдөн сактанса, суранбаса, Аллах Таала аны сактап коет. Ома ястагыни югнихулло. Ким өзү ошо кыйынчылыктан чыгайын деп Аллага таянып өзү аракет кылса, Алла аны куткарат дейт. Ома ятасаббар юсаббихулло. Ким сабыр кылса, Аллага сабыр берет. Сабырдан өткөн жакшылык эч кимге берилген эмес дейт да. Эми пайгамбарлар жумот эмес, алар сараң эмес, берет. Бирок алда Кудай эмес да калбай калат экен да. Ошого сураганды бир гана Кудай жакшы көрөт, Кудайдан башканы баары жаман көрөт. Ошо Кудайдын өзүнөн суранып, Кудай бизге акыл берди, мээ берди, башка берди.